Сау коюңуз, келиңиздер. Урматтуу карындашым Таңсулуу, жаманын жашырган, жакшысын чыгарган, үзүлгөнүн улаган, чачылганын жыйнаган, берекесин ашырган, көргөндүн көзүн арттырган кыргызымдын эң эле сарамжамдуу айымдарынан бол демекчимин. Иним Мирлан, ак калпак кийип өс, ана тооңду сүйүп өс, жети тилди сүйүп өс, жети атаңды билип өс. Даанышмандын айтып кеткен кеби бар, турмушта тал жыргалы бар, кеми бар. Жолуңарда чыкса эгер тоскоолдук, сыр алдырбай бекем туруп жеңип ал. Эрке кыз болсоң керек жашыңда, Таңсулуу, эми эркек болот башыңда. Ыймандуу келин аталып, өсө бер элден бата алып, өтпөсүн сенден каталык, эл ичинде жүрө берген, кайнатаң менен кайненеңден мыкты келин аталып. Жаш келинге таандык баардык сапаттарды сактагын, ата энеңдин үмүтүн, ак тилегин актагын, барган жерде эрте тур, күн чыкканча жатпагын, анан анча мынча сөз келсе, тоскоолго келип айтпагын. Бөтөндүн сөзүн укпагын. Таңсулуу. Кол чаап койбойлу кээде Таңсулууга. Кубанычта, кубанычта, туугандар, а. Адептүү жигит экенсиң, Мирлан, акылдуу кызга жолуктуң. Тартиптүү жигит экенсиң, Мирлан, тартына кызга жолуктуң. Эми кушуңдун болсун бек туткун, куттуу болсун конуктуң. Негизгиси, унутпайлы башкысын, жаратканы берсин бакыт ачкычын. Ата энеге мындан артык дөөлөт жок, уул кызы тапкан болсо бактысын. Келин барат аттап биздин эшикти, бактын тапсын, болсун ырыс кечиктүү. Эмдиги жылы барып калсын Тургунай жеңем, жентек камдап жасап барчы бешикти. Кыргыздын каны жүрөктө, кызматка келдик төрөлүп, кадырман кыргыз элин ушундай тойлордо гана көрөлүк. Ушул күндү Кудайымдын берген белеги деп билип, эмдиги жылы чогубуз менен бешик той көтөйлүк. Ошол бешик тоюңар беш ирет болсун, жентек тоюңар жети ирет болсун, Таңсулууга жыл сайын декрет болсун дагы, калганы бизге секрет болсун.